Бишкек шаарында мечиттердин бири. Бүгүн жума окулду, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жумада 1,5 метр аралыкты сактап, ичинде дагы, тышында дагы сактаганга аракет кылдык. Ар бир адам өзүнүн жай намазын алып келиш керек экен. Бул имамдардын суранычы боюнча буга чейин дагы маслахат каражаттарынан чагылдырган. Дал ошондой эч ким тартипти бузган жок, өздөрүнүн жай намаздары менен келип, өзүнүн үйүнөн таарат алып келген. Кийинки жумага дагы дал ушундай эскертүүлөрдү беришти. Кийинки жумада чоң мечитке барып эфир кылганы аракет кылабыз. Ал эми бүгүнкү жума аябай жакшы. 2,5 айдан бери ушинтип жума окуй элек болобуз, иншалла. Бүгүн Кудай насип кылып, Аллах насип кылып, жамаат менен жуманы окудук. Ошо, туугандар, ким жума окуган болсо, бүгүн 12-июнь 2020-жыл, жумаңыздар кабыл болсун.